Редакциябызга бир нече адам кайрылып, курулуш компаниясына алданып, үйсүз калуу коркунучунда турушкандыгын айтып беришти. Биздин Ички иштер министрлигине жазган арызыбыз 2 жыл ар кайсы тергөөчүгө топ тепкендей эле өтүп, эптеп сотко жеткен. Бирок эң башкы фигуранттардын иши кыскарып кеткен. Райондук шаардык сотта адилетсиз өкүм чыгарган. Ал эми жогорку сот ишти кайра кароо боюнча райондук сотко кайтарып берди, деп окуяны айтып беришти. Уважаемый Садыр Нургажуевич, мы жертвы мошенников. Нас 8 человек, все пенсионеры. Уже 10 лет мы ходим по всем инстанциям, по всем прокуратурам. Суды идут бесконечно. И мы не можем найти правосудие. Мы дольщики отдали на 8 человек около 300 тысяч долларов. Это очень большая сумма для нас. Мы работали много лет, чтобы такие деньги заработать. Это на 8 человек 300 тысяч. Все факты и доказательства, у нас документы все на руках. Суды продолжаются уже несколько лет. И эти люди даже не приходят в суд. Суд не может их привлечь. А мы ходим по судам, ездим и из Кемина люди, из Таласа ездят. Мы просим вас помочь нам в этом деле. Правосудие в этой стране должно же законы быть и восторжествовать правосудие. Мы на это очень надеемся. На вас последняя надежда. Урматтуу Садыр Нургожоевич, биз Владимир Усик айтып кеткендей, биз 8 пенсионер, жалаң пенсионерлербиз, дольщиктербиз. Биз ушинтип 10 жылдан бери акчаларыбызды төлөп коюп, кайра же үйдөн жок, же акчадан жок жүрөбүз. Правоохранительный органдарга кайда гана кайрылган жокпуз. Эч натыйжа жок. Соттор болуп атат, бирок ошол жака даже ошол күнөөлүүлөр даже келип ошолорду алып келе албай атышат. Следовательдер акты кара деп, караны ак деп ушинтип айтып атышат. Биз доказательствонун баарын көрсөтүп, колдоруна карматсак дагы, видеозапись, аудиозапись баарын көрсөтүп берсек дагы, квитанцияларды берсек дагы, следовательдер жок, булар таза деп суудай таза кылып чыгарып атышат аларды. Чын эле булардын крышасы аябай чоңбу? Бизге окшош пенсионерлерди суранабыз сизден. Акыйкатты сизден гана издейбиз. Биздин ишке көңүл буруп, өзүңүз көзөмөлүңүзгө алышыңызды өтө өтүнөбүз. Сураныч менен 8 пенсионер. Я адвокат Азимов Ислам, представляющий интересы жертв мошенничества, то есть дольщиков. Могу сказать следующее. С 2013 года по 2016 год руководитель Искострой Нарынбек Сариев посредством рекламы привлек в долевое участие в строительстве некоторых дольщиков. Договоры долевого участия некоторых дольщиков не были зарегистрированы, интересы которых я представляю. Далее Нарынбек Сариев незаконно выдает доверенность с правом отчуждения земельного участка Мурзаеву, который являлся также дольщиком. Впоследствии Мурзаев, обещая выдать квартиры моим подзащитным, так и не выдал. Сейчас он не признает никакой вины. В настоящий момент мы добились возвращения на новое рассмотрение Верховным судом, так как ранее дело было прекращено районным судом Октябрьским в отношении Нарынбека Сариева. В данный момент уголовное дело в отношении Нарынбека Сариева рассматривается в Октябрьском районном суде. Однако в отношении Мурата Мурзаева дело было прекращено судом второй инстанции, то есть Бишкекским городским судом, и это решение является окончательным. Однако нам неизвестно по каким причинам, поскольку в обвинительном акте Нарынбека Сариева указывается, что Нарынбек Сариев в сговоре с Муратом Мурзаевым, действуя, каждый в своих интересах, совершили преступление, то есть обманули дольщиков,
завладев деньгами и не выдав им квартиры. На данный момент нами представлены показания других свидетелей, добытые в рамках рассматриваемого уголовного дела. И в этой связи и на основании этих показаний мы просим по новым обстоятельствам отменить данное судебное решение и возобновить следствие в отношении Мурата Мурзаева. Жогору айтып кеткендей, биздин адвокатыбыз айтып кеткендей, Бишкек городской соту Мурзаевдин иши боюнча такыр жаап салган ишинчи. Бул биз каяка гана обращаться этпейлик, бул ишти эч ким буза албайт дейт. Бул кандайча, бул бизди оповещать этпей, эч кимибизге эчтеке айтпай, чакыртпай өзлөрү городской судьялар жаап салган бул иштичи. Бүт доказательстволорубуз колубузда, бүт жанагы айтып кеткендей фактылар баары бар. Анан жаңы жагдайда чыкты, мына жаңы свидетель чыгып баарын айтып берип атат. Именно ошо Мурзаевка Искастройдун документтерин тапшырган адам көчө сотто, Сариевдин сотунда свидетель болуп берип атат. Ошол боюнча, жаңы жагдай боюнча биз өтүнөт элек. Ошо жогорку городской соттун ишин Мурзаев боюнча кайра ачып берсеңиздерди деп. Урматтуу президент, бизге көңүл бурбасаңар, биз укук органдарына такыр эле ишене албай калдык. Биз уже чарчадык, чуркап, бүт инстанцияларды чуркап обращаться этип чыктык. Ушуга көңүл буруп бериңизчи, өтүнүч. Жаңгыз менин атыман эмес, биздин дольщиктер бирөө Таластан, бирөө Кеминден, Рак, Көлдөн келе алышпайт баары. Ошондуктан биз ушу эки адвокатыбыз менен 3 делегат келип ошол жака сизден суранып атабыз.